Кыргызстан саясий партиясынын кезектеги жолугушуусун Базар Коргон районунун борборунан баштады. Өзгөчөлүк өнөр менен талапкерлерди Базар Коргон райондук жаштар комитетинин мүчөлөрү, Кыргызстан саясий партиясынын желегин жети атчан кыргыз жигиттери желбиретип алып чыкты. Бул жолку жолугушууга Султан Раев, Жусупалы Төрөмаматов, Талант Бекжанов, Шаршенбек Абдыкеримов, Базар Коргон районунан талапкер Талай Масабиров катышты. Алгач талапкерлер салтка айланган Кыргызстан саясий партиясынын «Жети кадам» программасы менен тааныштырды. Ден соолугубуз чың болсо, биздин Кыргызстан күчтүү мамлекет болот. Базар Коргон районунан жалгыз талапкер Кыргызстандын желегин желбиреткен дүйнөнүн эки жолку чемпиону, мыкты спортсмен, СССРдин жана эл аралык класстагы спорт чебери, бир топ төш белгилердин ээси Талай Масабиров болду. Дүйнөнү дүңгүрөткөн кадимки кыргыз жигити, Кыргызстандын патриот мырзасы Талай Масабировду урматтаган жергиликтүү калк батасын берип, артынан ээрчип, аз убакытка маек алганга араң жетиштик. Мени чемпион кылган кыргыз элим, ушу даражага жеткирген менин кыргыз элимдин, ушу Базар Коргон районунун берген мага батасы, ушу мени тарбиялаганы, ушу Базар Коргон элинин батасы тийди. Мен ойлойм, ушу кыргыз эли ушу Кыргызстан саясий партиясын колдойм деп ойлойм. Кыргызстан партиясы — мыктылардын мыктысы. Кыргызстанга Кыргызстан саясий партиясы ийгилик алып келет. Мыктылардын арасында дүйнөнү дүңгүрөткөн Талай Масабировго жергиликтүү калк ишеним көрсөтөт. Талай Масабиров спорттук таймашта атаандашынын далысын жерге тийгизсе, билим тармагында бийликтин эмес, калктын камын көрө турган мыкты инсан дейт жергиликтүү тургундар. Эки жолу дүйнө чемпиону Масабиров Таалайбек Айтмаматович, ушу балабызды мына ушу партиядан кандидатын койгонуга биз абдан ыраазы болдук. Жок, депутаттыкка аттанып атыптыр. Ак жол болсун, эсен аман ойноп депутат болсун. Аллаху акбар. Астына жакшы максаттарды коюптур. Ушул максаттарына жеткен бактылуу, ак жолтой партия болсун Кыргызстан. Кыргызстан саясий партиясы өлкөнүн намысын коргоп келген жана коргойт. Кыргызстан партиясы жаш партия болгону менен, дүйнө жүзүнө таанылган жүздөр бар. Бул Кыргызстан партиясында бүт дили таза спортсмен, алиги мамлекеттик иште кызмат иштеген чиновниктер жүрөт. Ушул партиядан көптөн көп элдин баары үмүт кылып мына турушат элдер. Элдин үмүтү акталат деп ишенем да. Базар Коргон районунда 68 000 шайлоочу болсо, анын ичинен 63 000 шайлоочу биометрикалык каттоодон өткөн. Эске сала кетсек, Кыргызстан саясий партиясынын кезектеги жолугушуусу Жалал Абад облусуна караштуу ак таңдай акын Жеңи жоктун жергеси Ак Суу районунда өтөт.